Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Биз мына буюрса Аксынын Кош Төбө айылына келип калдык. Ушул жерде өспүрүм бар экен. Полторашка. Бүгүн Алмазкеден эки полторашка чыкты, бир көк кашка, анан ушул жерде кашка, туугандар. Жазга кунан чыкмалар экен. Азыр ушунун маалыматын алып беребиз. Алмазке, өспүрүмдүн маалыматын бериңчи. Бул Чүйдөн келген. Атасы Золотой экен. Золотой деген ат. Кайсы Золотой экенин билбейм. Так, көп сурап атасызбы толук? Жок, сол сураганга жетишпедик. Канча бар бунун бою? Бою 1.50. 1.50. Уровень ге чыгабы 1.50? Уровень ге чыгат. Ну, кашкалары чийип койгондой тунук түшүптүр да кашкалары, э? Таза. Жеши дагы күчтүү жейт. Төрт буту ак экен жаныбардын, э? Мүчөлөрү келип калган. Толук көрүнүшүн көрсөтөйүнчү. Азыр ат кылам деген адашпайт да мынданчы. Бастырыңчы нары жака. Базыктарын көрүп коелу арка жактан. Арка жактарын көргүлө. Даяры экен. Кайтара бериң, Алмазке. Алмазке, эмне тайларыңыз арык бүт? Арык да булар. Эмне, жакшы кароо болбой атырбы? Жем жейт да турат. Жаныбар. Биягына өтүңүзчү сиз. Моюндары жакшы экен, а сээрлери, бийиктиктери, сээрдин бийиктиктери. Толук көрүнүшү өспүрүмдүн. Жазга 2 жаш чыгат экен да, эли келечеги алдыда экен буюрса. Бунун баасы канча, Алмазке? Баасын айтың эми. Жок дегенде бирөөнүкүн айтып коюң. 180. 180 000. Кеми барбы? Кеми. Кандай кыласыз? Кеми жакшы эле болобу? Ооба, жакшы. Чалышы да, анан доставкалар бар, э? Бар, доставка, граница праницаны келтиребиз. Бияк бетке алынчы, күн чагылыш көрүнбөй калат экен. Кыймыл аракетин көрүп коелу бир. Куч. Жеңил экен, а буттары. Учкаяк жылкы болот экен да жаныбар, э? Туугандар, маалыматын алып бердик, болушунча аракет кылдык. Алмаз экенин номерлерин алдына жазып коебуз описанияга. За границадан чыккан туугандарга дагы доставка буюрса ал жагын сүйлөшөбүз деди. Баасын айтып койдук. Чаласыңар, туугандар, кемин сурайсыңар. Эч ким айтканына саткан эмес, туугандар. Бул деле базар негизи. Чалып кеңири сурай берсеңер болот жаныбардын.